Адам бул жашоого келген соң ар дайым өзүн издейт. Издеп жүрүп өзүн тапканы оң, а бирок таппай калгандар дагы аз эмес. А эмнеге адам өзүн бул жашоого келген соң ордун таппай калат? Эмне үчүн өзүнүн кылчу кызматын, бул жашоого келген максатын адам билбей калат? Бул адамдын аң сезиминин, жан дүйнөсүнүн, акыл жарыгынын жабыркашынан келип чыгат. А эмнеге бул акыл жарыгы же болбосо ушул нерселер максаттан адам алыстап кетет? Бул адам өзүнүн түпкү тамырын жоготкондуктан. Мен ким элем? Менин бабаларым ким эле? Мен кайдан келдим эле? Мен кайда баратам? Мен эмне кылам деген үч суроого жооп таппай калгандан чыгат. А бирок эгерде адам өзүн издесе, өзүн издеген сөзсүз табат. Бирок, албетте, өзүн издөө оңой эмес. Бул оор бир, чоң бир күчтү талап кыла турган убакыт мерчемди ээлейт. А бирок өзүн издеген сөзсүз өзүнүн жолун дагы, өзүнүн түпкү тамырын, өзүнүн нукуралуулугуна кайтат.